Жараткан Алла Субханала Таалага чексиз мактоолор болсун. Жана биздин көсөмүбүз, мугалимибиз, окутуучубуз, жол көрсөтүүчүбүз пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам салаваттар болсун. Бүгүн кайрадан түз эфирде Алла Субханала Таала насип эткен экен. Сиздер менен дагы бир суроо долбоорунда Муктубек Арыстанбек аягына чейин биз менен болуңуздар. Бүгүн биз сиздер менен дагы бир кызыктуу маселенин тегерегинде маек курабыз. Аян телекомпаниясы Санарип телевизиондук мейкиндигине чыккандан баштап эле биз буга чейинки ушу Марбатова студиясында жасалып келген долбоорлордун баардыгын сиздерге жаңы форматта берүүгө колубуздан келишинче аракеттенип келатабыз. Буга күбө катары ар дүйшөмбү, шейшемби, шаршемби, жума, ишемби ушул күндөрдүн ар бири ушул саат 19-дан 20-га чейинки убакытта түз эфирде долбоорлорго күбө болсоңуздар болот. Ошонун бири дагы бир суроо көрсөтүүсү жуманын ичинде болуп аткан иштерге эң жүйөлүү маселелерге колубуздан келишинче токтолуп сиздерди кызыктырган суроолорго жооп алганга аракет кылабыз. Бүгүн биз ушу коомубуздагы дагы бир бизди кызыктырган маселелердин бири, биз жооп издеген маселелердин бири даават. Ушу биз кандай таблик жамааты аркылуу келген даават тартиби жөнүндө сөз кылгыбыз келди. Жана мен студияга Имам Саракчы медресесинин мүдүрү Бактияр Дамла Шараповду чакыргам. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Урматтуу телекөрүүчүлөр, бизде түз эфирде телефондорубуз бар. 91 70 70 Бишкек шаарынын коду 0312. Ошондой эле бизге ушул жамаат жөнүндө кандай суроолор болбосун берген аракет кылыңыздар. Мен өтүнөм, бир гана өтүнүч, суроолоруңуздар дарегинде болсо, кызыктырган суроолор болсо, тагыраак айтканда кызыктуу суроолор болсо, анан башка темада суроолорду башка күндөрдө долбоорлорго берсеңиздер болот. Бүгүн биз таблик жамаат жөнүндө сүйлөшөбүз. Кандай ачуу болбосун, чындыкты айтканга аракет кылабыз, жооп бергенде аракет кылабыз. Бактияр Дамла, бул эмне болгон тартип? Бул дагы ушу боюнча бир 2 мүнөттүн ичинде кыскача бул каяктан келди, кандай келди бизге? Албетте бул жаңадан чыккан нерсе эмес. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламдын келген максаты мына ошол болчу. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам жалпы пайгамбардын максаты мына ошол. Ошондон Аллах Таала Куранда мактаган, силер үммөттөрдүн эң жакшысы болдуңар. Себеби жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарасыңар деп туруп, Аллах Таала ушул үчүн мактаган. Мына ошондон бул жаңадан пайда болгон, анан Индиядан же болсо Пакистандан келген тартип эмес, балким жалпы адам атабыздан баштап эле келе жаткан, өзгөчө эң акыркы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам пайгамбар болгондон кийинки негизги мойнубузга жүктөлгөн милдет дан мына ошол иш. Эмнеге буну Пакистандан келген, Индиядан келген деп айтышат анда? Албетте, жанагы жөнөкөй эле Союз учурунун алганыбызда 70 жыл дават мээнети токтоп калды. Пайгамбарыбыз өлүп, сахабалар, табийиндер дүйнөдөн кайткандан кийин дават мээнети токтоп, 70 Союз анан башка болуп туруп, кийин кайрадан токтоп калган нерсени жандандырган Ильяз рахматуллахи алейхи Индиядан чыккандыгы үчүн ошол жактан келген деп туруп, наам ошого берилип калды. Мына ошол эле сөз. Бияка Кыргызстанга ошону Союз урагандан кийин кимдер алып келди? Кандайча келди бизге? Мунун боюнча чындыгын айтканда, так мен кандайча келгени так немеси жок, эсимдечи. Так билбейт экенмин. Кыскасы, биздин бул таң калтыра турган нерсе эмес, балким жаңылык дагы эмес. Бул адам атабыздан баштап келе жаткан жана мойнубуздагы негизги милдет мына ошол. Жок, бул түшүнүктүү да. Эми ошону Шейх Ильяз деген окумуштуу иштеп чыкты деп атат. Ошол кишиден Кыргызстанга кандайча келип калганын билесизби деп атам да. Жок, анан кандайча келгенин билбейм, бирок ал мээнет кылгандан кийин ошол Пакистандан, Индиядан бул жака атайын азыркы тил менен айтканда дааватчылар. Ошол чакыруучулар атайын келип туруп, өздөрүнүн ошол жакшылыкка чакырып, жамандыктан кайтарып туруп. Ошо кайсы жылдары болду? Мен негизги өнүккөн жылдары, бул негизи 1961 жылдары келген негизденчи. Кыргызстанга. Союз учурунда эле. Союз учурунда эле. Бирок алар азыркында дават кылган эмес, балким айланып эле машина менен айланып, дуаларын кылып туруп, бизде эзелтеден сөзүбүз бар, жамгыр менен жер көгөрөт, бата менен эл көгөрөт. Алар дуа кылып ушуларга дагы иман тилеп туруп кете беришкен. Кийин 91 жылдары. Союз учурунда бизге кире алган бекен ушулар?
ошолор кирген, бирок чыныгы азыркыдай даватчымын деп келген эмес. Турист болуп туруп, же болсо содагер болуп туруп, ошондой келип туруп, андан кийин алар өздөрүнүн дуасын кылып, Аллах Таала дуа кылып, бул жерде дагы жакшы элдер бар экен, меймандос, биздин элибиз эзелтен эле меймандос болгондуктан, ошондуктан буларга ушул бир аз эле мээнет керек, аракет керек. Иман дагы бар. Ошондуктан ошол иманды аракетке салып коюу керек. Ошол эле нерсе болгон. Жандануусу кайсы жылдардан башталды? Жандануусу биздин мен билишимче эң ишке кирүүсү ошол 2000-жылдардан башталды. 2000-жылдар. Силер Пакистандан окуп келдиңерди? Жок, мен Кыргызстанда эле окудум. Мен Кыргызстанда эле окудум. Анан экинчиси, бул жаңы келгенде кандай кабыл алды биздин эл? Албетте биздин элибиз эзетен ата бабабыз динге жакын, дин менен жашап келгендиги үчүн муну башында бир аз негизден түшүнбөстүктөр болду. Негизи баягы илимдүүлөр негизги бүткүл ааламга дин Орто Азиядан таркаган да, Имам Бухари, Имам Тирмизи депчи. Ошондон бизде илимдүүлөр, молдолорубуз болгондуктан биринчи уккан адам анык түшүндү. Бар экен, биздин эле нерсени айтып атат, бул жаңылык эмес, Куран бардык ушул дават, Куран ушул туурасында деп кабыл алды. Туура, эми бар 5 кол барабар эмес экен, кээ бирөөлөр каршы чыгып келе жатат, азырга чейин элечи. Азырга чейин каршы чыгып келе. Эмнеден себеби? Негизги каршы? Себеби түшүнбөстүк эле. Эмнесине каршы? Каршы болуп эмнеси жакпайт? Жакпай жаткандыгы эле, албетте жанагы биздин элибизде ата бабабыздан сөз бар, отко айдасаң какырга качат, же болбосо башка нерсеге качат дегендей элечи. Ошондой эле ошол отко айдаса, ошол жака качып аткандыгы. Башка элдерде да ушундай. Башка элдерде деле ушундай эле. Жана узун шөлбүрөп кийинип алды, буту кийир, баласын бакпай чыгып кетти. Ушул сөздөр качан башталды? Эсиңизде барбы? Бул сөздөр эсимде, ооба. Бул сөздөр негизден башталганда 2004-2005 жылдары башталган. Себеби албетте анда ошол учурда күчөй баштаган учурда чынында эле бизди бир жолго салып кое турган адам болгон жок да. Илимдүүлөр баардыгы эле баштаганда кетти ура менен эле чыгып кете берген. Туура бул нерсе элдин айткандагы ошондой башында шалбырап, себеби биздин өзүбүздө негизги кие турган тапишке өзү жок эле да. Баштаганда тапишке да жок. Баштаганда негизи тапишке деле жок эди. Ошол анан бутуңа эмне болгон болсо ошону кийип кете бергенбиз. Жалпы элде коомчулукта ошол нерсе да. Кийин ошону менен эле сиңип кетип туруп, алхамдулилла бир аз мээнеттин себебинен Алла Таала берди. Анан бүгүнкү күндө ал тапишкеси жок. Давачылар машина айдап калды. Бүгүн жип айдап жүрөт. Бүгүн жип айдап жүрөт. Баягыдай эле айтат, мынау дагы эле шөмтүрөп кийинип жүрөт, тапишкеси деп бутунда өтүк кийип алса да тапишкеси деп айтат. Ошол себеп башында көзгө сиңип калган, ошол эле сөз айтып атат да. Туура алдыга жылды, оңолду, дештин ордуга эски убакытта көргөн. Бирок туура элдин айтканда кабыл кылыш керек, өзүбүздүн кемчилигибиз, адам баласы көбөйгөндөн кийин тартипке салып алыш өтө кыйын нерсе экен да. Өзүңдүн бир балаң болсо, тарбия кылыш оңой эле экен да. Ал 5-6 болгондон кийин азыр оңой эмес, ал бала да оңой эмес азыр. Ошол бала оңой. Үйдө телевизор бар, интернет бар, көчөгө чыкса реклама бар, жылаңач кыздар бар, арак бар, баары жок бар, оңой эмес. Ал баланы да тарбиялай албайсың. Вот өзүңдүн балдарыңды, керек болсо тарбиялай жатасың. Ошондон кече күнү эле мен өзү 40 күндүк жамаатка чыгып аткандарга барып айтып бир катарчы. Эми бир жамаатка чыкканда 12ден 8ден жогору адам чыгат. Алардын аркасында ар кандай адам бар арасындачы. Ар бирөөнү айтып түшүндүрүш албетте оор нерсе. Аллах разы болсун. Азыр бизде студияда түз эфирде Бактияр Дамла, Имам Сарахси медресесинин мүдүрү, Кыргызстандагы ушу төбөсү көрүнүп калган даватчы дамларыбыздын бири. Атай ушу таблиг жамаат дават системасы жөнүндө сүйлөшөлү деп чакырдым эле. Биз бир көз ирмемден кийин кайра жолугушабыз. Assalamu alaikum урматтуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда дагы бир суроо. Түз эфирдебиз 91-70-70. Кимде бүгүнкү дават системасы жөнүндө, таблик жамаат системасы жөнүндө, тартиби жөнүндө суроосу болсо, бизге чыксаңыздар жооп бергенге аракет кылабыз. Бүгүн бизде студияда Бактияр Дамла Шарапов, Имам Сарахси медресесинин мүдүрү. Эми ушул тартип жөнүндө сүйлөшөлү. Өзөгүндө канча шарт бар эле башында? Бизге келгенде канча шарт келди, жана кыргыздар канча шартка жеткирдик? Жана эгер мүмкүн болсо ошо шарттарды бир чукулап өтөлү. Бизге келгенде 20 шарт менен келген. Кийинчерээк дагы кошулуп 28ге чыкты да.
28'ge çıktı. Hazır ошол бойдон эле 28. 28 şart. 28 şart. 3 günlük, 10 günlük, 40 günlük. Bizde 10 günlük yok, 3 günlük, 40 günlük, 4 aylık. Азыр мына шарттарын карап өтөлү. Эсиңизде барбы бул эмне болгон шарттар? Şartlar ova, en birinci bu şartlardan negizden 4 nersege kilgişpeybiz. Birincisi meçitin işlerine kilgişpeybiz. Ikincisi sayasatga kilgişpeybiz. Üçüncü ümmetin kemçiligine kilgişpeybiz. Mazhabtarга кийлигишпейт. Dördüncü mazhablarga kilgişpeybiz. Эмнеге кийлигишпейт? Ошо көпсүн айтып атат, булар кантип саясатка кийлигишпейбиз дейт. Силер саясатка кийлигишпесиңер, саясат силерди иштетет. Мен ушуга бир мындай негизде жооп берген дамланы көрө элекмин. Балким сиз жооп бересиз. Эмнеге кийлигишпейт? Себеп бул деген өзү атайын оңолойн даватка чыккандын өзүнүн ниеттери бар, и максаты бар. Даватка чыкканда эң биринчи 4 ниет менен чыгат. Биринчи Алла ыраазычылык үчүн. Алланын өкүмү. Алла Куранда айткан, сени Роббуң жолуга чакырган деп. Экинчи ниети, мен пайгамбардын сүннөтүнө тирилтейин. Пайгамбарыбыз 24 саат бою кандай жашоо кылган болсо, ошондой кылайын. Экинчи ниет. Үчүнчүсү, мен оңолоюн. Мен оңолсом бүткүл аалам оңолот деген ураан менен. Төртүнчүсү үммөттүн күйүтү үчүн. Үммөт жалпы инсандын күйүтү үчүн. Себеби бүгүнкү күнү жалпы инсан, көпчүлүк үммөт чекеси сеждеге тийбестен дүйнөдөн өтүп баратат. Эки нерседе талашамадыр дамла. Пайгамбардын сүннөтүн тирилтүү. Пайгамбардын сүннөтүндө жихад да бар. Албетте. Кантип тирилтет энди бул нерсе? Балким сөз алмашып калдыбы, же кандай? Жок, сүннөт дегенден кийин туура жихадтагы бар, ар биринин өзүнүн учурунда. Негизден бизде сүннөт пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам үйүндөгү 24 сааттык амалы. Негизги амалы ошол. Анын ичиге кире турган болсоң, туура жихад деген бар. Анан бир эле учурда баардык нерсени кыла албайсың, албеттечи. Анын өзүнүн шарттары бар. Азыркы учурга ылайык сүннөтүн тирилтүү. Азыркы учурдагы ооба. Эми үммөттүн күйүтү дедиңиз. Үммөткө кийлигишпейбиз дедик, жана үммөттүн күйүтү кандай түшүнөбүз? Үммөткө кийлигишүүдөн бул жерде саясатка деп атабыз. Саясатка кийлигишпейбиз. Бирок үммөт бүгүнкү күнү намаз окубастан дүйнөдөн өтүп баратат. Үммөт эгерде үйүндө бүгүнкү күнү бир чыны жетишпесе, канча тополоң, канча уруш, канча жаңжал, конок келе жат дегенде концерт башталат да. Аял айтат, эркек болуп алып келип койбойсуң. Үйдө чыны жок. Эркек айтат, кошунаңдан алып тур, эжең болот го. Сурап коет. Аял айтат, кайта эле сурай беребизби? Өткөндө өзүңөр алып албайсыңар деп айткан. Болбу, ошон үчүн эми канча ызычуу жаңжал. Бүгүнкү күнү үйдө бир намаз окулбайт. Курандан бир аят окулбайт. Бул үммөттүн күйүтү эмес, анан эмне? Албетте. Ошондуктан үйгөгө ошол Куран келсе, үйгө ошол хадис келе турган болсо. Эми Куран дегенде биздикилер өлгөн учурда эле окуп калат да. Өлүккө түшкөн. Өлгөн учурда эле окуш керек. Андан кийин баардыгы эмне кылат? Жер карап калат да. Ошондуктан эми дагы айтыла берет болсо, негизден сөз көп. Бирок биздики өлгөн учурда болуп калдаган айыт күндөрү, Курбан айт күндү дагы айыттап жыргаш керек эле, Куран окуй коелу деп туруп, баардыгын настрени өтүп атат. Эртең менен Көрүстанга барабыз. Эртең менен Көрүстанга барабыз. Настрени түшүп атат. Эми элестетим, туулган күнүң болгондо эртең менен Куран окуса кандай абалда каласың да? Досторуң келип атып эле туулган күнүнөн кийин Куран окуп коюлса кандай абалда калып атат да? Мына ошондуктан бул Куранга көнгөн жокпуз. Көнгөн жокпуз. Куранга көнө элекпиз. Дамла, бизде бир коңгуроо бар экен. Алло. Үзүлүп калдыбы? Кечирим сурайбыз телекөрүүчүлөрдөн. 91-70-70. Дамланын сөзүн бөлгүм келбеди. Мүмкүнчүлүк болсо дагы түшүңүздөр. Кийинки 4 шарт. Кийинки 4 шарт, 4 нерсени сүйүп аткарабыз. Биринчиси түнкү тахажжуд намаз деп коет. Ошол нерсени сүйүп аткарабыз, ибадатты. Экинчиси азыр чукул сураганын нерсеси жок. 4 нерсени сүйүп аткарабыз, мына ошондойлорчу. 4 нерсени 4 нерсени сүйүп, 4 нерсеге кийлигишпейбиз. 4 нерсениден мен теманы башка жака бурайын. Ошондой кылыңыз, ооба. Түз эфирдин өзүнө жараша ушундай нерсеси бар. Өмүр бою даватта жүргөн адамда сурап калса, балким бул турган табисиз толкундама. Буну табабыз азыр. Мен да чыгып жүргөн эле адам элем. Мен да эсимен чыгып атат. Ушул мен айтам да, силер өзү чыкканыңар 3 күн болсо. Ооба. Калган 27 күн саясатта жүрөсүң. Калган 27 күн үммөттүн ичине кийлигишип жүрөсүң. Мечиттердин счетчогун текшерип жүрөсүң. Мазхабтардын ортосунда фитна кылып жүрөсүң 27 күн. Анан 3 күн өзү даватка чыксаң. Анан ушул жерде да кийлигишесиңби дейм да. Өзү чындыгында эрге чыгыштан максат үйрөнүш деп атат. Ооба. Ошону адамдар түшүнбөйт экен. Мына кече эле ичип жүргөн алкаш дейт. Эми азыр мени үйрөтүп атат ушул дейт. Ал эмнеге чыгып сүйлөп атат? Өзү кечеги ичип жүргөн адам. Али башы тарай элек. Ал минбарга чыгып алып эмнени сүйлөйт?
Албетте ал мимарга башында ошондой болчу. Азыркы чыккан учурларда ар бир жамаатка негизден илимдүү кошулат. Бир илимдүү болбой турган болсо, мурдатан 4 айга 40 күнгө чыгып келе жатканы кошулат. Ошондон баянга чыкканда мурдагы чыгып жүргөн бир нерсени айта турганда айтылат. Мурда 2000-жылдар ошондой эле. Чыккан болсо да чыгып айта бер деп туруп, анан ол кээ бирөөсү жекчанды айтып берип, кыскасы ойга эмне келе турган болсо ошолорду айтып берип, өзү таасирленгендиктен бардык нерсени айтып берип келген. Ошондуктан канча сахабаларды кыргыз кылып жибердик. Кале берсе адам ата кыргыз болгон дегенге чейин бардык. Обо деген сөз, оба деген сөздү. Адам деп анан бир эле кыргыз айтат экен да. Адам деп бир эле кыргыз айтат экен. Ошондон адам деп атпайбы? Кыргыздар адам дейт, башкалар адам дебейт. Инсан дейт экен арабтарчы. Мына ошондой деп бул адам ата кыргыз болгон деп ушуга чейин бардык. Иса алейхисаламга бакалашканы карматтык. Эң кедей ошондой айтпаңыз. Иса алейхисалам эң кедей болгон экен да. Анан анда эч нерсе жок экен, бир эле бакалашкасы болгон экен депчи. Эми бакалашка деген кичине чыкпады. Ошого чейин болду. Кудайга шүгүр. Деген илимдүүлөр көбөйдү, бир канча окушту. Анан ошонун негизинде азыр илимдүүлөр кошулат. Болбосо мурда даватка чыгып келгендер. Жаңы чыккандар неме кылбайт, айтпайт. Ошол эле учурда анан аларга дагы түшүнүш керек. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдан сахабалар сурады. Биз амал кылгандан кийин анан элге айтышыбыз керекпи? Же амал кылбасак дагы айта беришибиз керекпи? Дегенде пайгамбар айтты, амал кылбасаң дагы ошонун билгениңди айта бер. Албетте азыр бүгүнкү айтып атпайбы, даватка чыгыш үчүн илим керек деп. Туура илим дегенден максат эмне нерсенин пайдасыны, эмне нерсенин зыянын билесиң. Ошону айта бер. Кечирет дамла, бизде бир коңгуроо. Алло. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Суроо берейин дедим ошо дават жөнүндөчү. Биринчи суроом ошого сизде. Даватчылардын кийимдери жөнүндө. Кийимдери шөлбүрөгөн. Ошол элдер айтышат го. Жок, эме эмне үчүн ошо узун жашынакай сүннөт кийип жүрүп, кыздардын хиджабына азбаттагандай ачык кийинип, эркектер аялга окшоп, аялдар эркекке окшоп кийингендерди айтпайт да. Мен сурооңузга түшүнбөдүм. Эркектер аялга окшоп кийингенден ушул жамаат жөнүндө айтып атасызбы же деги? Кийим жөнүндө. Мен түшүндүм мунун суроосуна. Бул жакшы ыймандуу эжелерибиздин бирөөсү экен. Айтып атат, ошол жакшы узун кийинип жүргөндөргө каршы чыгат дагы, ачык жүргөндөргө каршы чыкпайт. Караңгылыктагы. Албетте бул мыйзам ченеминдеги десек дагы боло берет. Же болбосо негизден баягы тыйылган нерсе кызыктуу көрүнөт экен да. Тыйылган нерсе кызыктуу көрүнөт экен. Ошондон мен негизи эле айтып келемин. Бул узун кийинген, жаанып жүргөн караңгылыкка алып барат. Эски жашоого эскилик бул депчи. Жок, негизги адам баласы негизде адам болуп туруп, эң өнүгүп, учуна чыккан, чокусуна чыккан жери бүткүндөй денесини кийим менен жапкандыгы да. Эгерде макул эскиликке жаңылык алып бара десек, булардыкы андан бетер эскилик апарып коет. О токойдун арасында жалбыракты жаап алып туруп эле, жапайлыкка. Жалбыракты жаап алып туруп эле жүгүрүп жүрө берсин. Дамла, мен акыркы кезде бир нерсени байкадым да. Бул телекөрүүчүлөр айтып аткандай шөлбүрөп кийингендер азайып калды. Эмнеге? Азайттыбы? Же көз караштар өзгөрдү? Же ал кийимдин кызыгы кеттиби? Жок, кызыгы. Неден азайды бул кийим? Бизде негизги талап ушуга жараша болду. Албетте шүгүрчүлүк кылышыбыз керек. Президентибиз, имандуу өкмөтүбүз дагы талаптарды койду. Биз аны китептерди карадык. Толугу менен карасак, эч кандай немеге каршылык жок экен шариаткачы. Ошондон негизги сүннөт ата бабабыз мурдагы диндеги кандай кийинип келген. Ошондонго ылайыктуу келет экен. Китептерди бүтүндөй кийим туурасында көрдүк. Ылайыктуу келет экен. Жалпы элге айтып түшүндүрүп атабыз. Мындай эле кийсең, бул дагы сүннөткө ылайыктуу. Сенин эң негизги сүннөткө ылайыктуу болгону денең чукуруң чукур, дөңүң дөң болуп көрүнбөсүн. Ошол эле учурда биротол эле шалбыраба, өзүңө жарашыктуу, толугу менен кийине бер деп туруп, элге дагы түшүндүрүү иштери жүрүп атат. Кудайга шүгүр, бир канча оңой калды. Мен бир-эки жолу даватка чыкканда ушу сүннөт, пайгамбарыбыз кийген кийим. Ушуну кийбесең ибадаттарың кабыл болбойт дегенге чейин сендер укканбыз да. Албетте. Анан ошентип жүрүп эми кие баштаганда кайра жок. Жок, муну кийбейбиз, эми костюм кийебиз дегендер кылып калдык. Бул адамдардын тез өзгөрүлмөсү эмнеден пайда болуп атат? Илимсиздиктен. Ал себеп ушу биз мен чындыгында азыр узун кийип эми үйрөнө баштадым да. Азыр кээде жумушка да узун кийинип барып калам. Ошо тизеден кадимки эле карасам биздин ата бабаларыбыз чындап эле ушундай кийген экен. Алиги чарчы анан кур байлаганчы бир аз кыскарып калат экен. Анан мен да өжөрлөнүп дамла. Пайгамбарыбыздын сүннөтү дегенден өжөрлөнүп изилдедим ошо.
бул каерде мунун сүрөтү тартылып калды экен деп. Анан көрсө пайгамбарыбыздын ар жерде айткан кийим жөнүндө, кийинүү жөнүндө айткан хадистерин чогулса өзү ушундай кийим чыгат экен. Ооба. Өзү чындыгында мен ошондой тиктирдим өзүмө. Кенендиги мындай болсун, кирчимел болсун, жөнөкөй болсун, бага элеги мынча болсун деп эме кылсам ошо кийим чыкты. Мен өзүм тиктирдим ошону. Ошону кийип жүрүм. Эми ушуга үйрөнүп бага ушундай кие да десек, кайра костюмшумга өтүп атасыңар. Бул эмне? Бул деген негизденчи эч кандай шариатка каршы болбогондугу. Биринчиден жанагы сиз айткан сөз, башында ушуну кийбесең, сен мусулман эмессиң, ушундай кыйсаң, ал бизге деле айтылган. Эгерде даватка 3 күнгө чыкпасаң, сен деген мусулман эмессиң. Сенин илимиң илим эмес дегенчи. Ошол да эң тез өзгөрө турган инсан экен да. А сизге карап жылмайсам, жылмайсың. Десем эле катуу өзгөрө каласыз да. Кабаң салып туруп элечи. Эң тез өзгөрө турган. Өзү бизде илим бар болуп туруп эле, карасаң баардыгы илими жоктор чыгып алып эле, анан эгер даватка чыкпаса, ал деген алым эмес, ал деген илим эмес десе, анан чыктык да, эле жокчу. Чыгып толугу менен тартипке келе турган болсок, бул илимсиздиктен эле айтылган нерсе экен да. Караңгылыктан, али билбегендиктен. Албетте билбегендиктен. Илим менен дават жөнүндө баягы бир кызыктуу сөз айттыңыз. Бизде чындыгында азыр ушундай сөз жүрөт. Даватты илимдүүлөр кылсын деген. Ооба. Канчалык деңгээлде ошо туура? Бул анык эле даватты илимдүүлөр кылсын, бирок бул шарт эмес. Илимдүүлөр кылгандан кийин себеби ал толугу менен кандай кылып алып барса, толук акырга чейин чыга алат. Илимсиз алып барса, барып туруп башка жолго сала берет экен да. Мына бүгүнкү күндө ачык айтыш керек, баш ийбеген жамааттарыбыз бар. Буларды инкаршик деп коебуз. Илимсизден кылып келип башында сонун келди аларчы. Келди дагы бүгүнкү күнү бардык нерсени инкар кылды. Машина мингенге болбойт, тамак жегенге болбойт, тамак жегенге да болбойт. Тамак жегенге дагы азыраак жешиң керек. Кичине пайгамбарыбыз жеген. Аз же, ал айтты. Анан булардын дагы эң туура эмес жери, ал учурда аз жеген, анан булардын ката кеткен нерсеси бары туруп иштеппейт да. Сахабалар жалбырак жеген дейт. Өзү акчасыны эмне кылбайт, баягы сараңды кылтып иштетпей жүрөт. Анан кийин аз иштетиш керек. Алланын жолуга. Мындай кыл, иштебе, Алладан гана болот. Иштебе деп айтышабы? Айтышат. Бүгүнкү күнү инкаршы жамааттары деп туруп, аларга дагы мээнет болуп атат бүгүнкү күнү. Бир канчасы толук түшүнгөндөр кайтып атат. Алар телевизорго чыга береби? Жок, алар жок. Мен чакырат элем ушуларды. Чакырсаңыз, сизди ошол замат эле экөөсү тең мусулманга кошпой коет. Эмнеге? Динден чыгарып берет. Бул даджал. Бул даджал пайгамбарыбыз заманында жок болгон. Силер ушуну менен алек болосуңар. Кыскасы, алардын сөзүн угуп турсаңыз, ушунчалык деңгээлде. Бизге ушуларда кереги окшойт. Ушундай көрүшүбүз керек. Бардыгын көрүшүбүз керек. Бизде бир коңгуроо бар экен. Алло. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум салам рахматулла. Жакшы передача болуп, жакшы кылып турдуңар үчүн Алла ыраазы болсун. Сиздерге да. Суларды ушундайларды көп берсеңиздер, көп алып берсеңиздер. Күндө көрүңүздөр, күндө кызыктуу көрсөтүүлөр чыгат Кудай буйрса. Ошо биздин каналыбыз. Башкаларга да айтыңыздар, өзүңүздөр да көрүңүздөр, күндө кызыктуу чыгат. Кудай буйрса. Ушу суроолордо көп дамуулар бар, ошолордо чакырсаңыздар. Чакырабыз. Иншалла. Азыр баардыгы менен сүйлөшүп атабыз. Алла ыраазы болсун сизге иншалла. Алла ыраазы болсун сиздерге. Рахмат. Дамла, мен бир нерсени сурайын атам. Илимди, даватты илимдүү кылсын деген. Мен мисалы үчүн диний илимим жок. Мен эмне кылайын? Сиз дагы кыла бериңиз. Себеби пайгамбар илимдүү кылсын деп атпайсыңарбы? Бул шарт эмес. Айтып келип атпаймынбы? Пайгамбарыбыз айткан, "Баллигу анни вала ая". Менден бир аят болсо дагы жеткиргиле деген. Баллигу пайгамбарыбыздан өкүм берип атат. Жеткиргиле. Илимдүүлөр тараттын деген хадиспи? Жок, хадис жок. Негизден хадис болбогон нерсени хадиске эмне каршы коебуз анда? Бизде айтып атпайбы? Хадисте бир аят уксаң да тарат деген хадис. Билимдүүлөр таратсын деген эч кандай өкүм жок. Бул элибиздин эле талабы болуп атат, жок. Анда эч кандай же ичип үйгөн дамлалардынбы? Мүмкүн ошондой болушу дагы. Ачык эле, мүмкүн, ооба, ошондой болушу. Себеби мен айтам, даже бул дин душмандарынын сөзү деп. Албетте. Дин душмандарынын сөзү бул. Аны биз туура кабыл алып атабыз, туура кабыл алып атабыз. атабыз. Мен түшүнөм. Даратты мен үйрөтө албайм. Ооба. Гусулду үйрөтө албайм. Мен мурасты үйрөтө албайм. Ооба. Закетти үйрөтө албайм. Мен ага билимим жок. Бул дамланын иши. Албетте. Бирок акмак, арак ичпе. Аялыңды урба. Ооба. Энеңди бак деген акылым жетет. Жетет, ооба. Бизде канча билимдүү бар? Ашы барда бир 50. Ооба, негизги. Калганыбыз отура берсек муртубуз чукулап. 50 киши жетеби Кыргызстанда? Бүгүн бүт сойкуларды токтотконго. Бүгүнкү арак кештери токтотконго. Жетеби 50 киши? Эч качан. Демек,
динди жеткирүү ар бир акыл иштеген адамга милдет. сөзсүз. Ошондон биздин этикат боюнча, биздин мазхаб боюнча, имам Азам мазхабында негизиден өзү бир адам токойдо эле жаралып калды. Жалгыз жаралып калды. Жалгыз элечи. Ага жеткире турган пайгамбар дагы келген жок, даватчы дагы келген жок, илимди дагы келген жок. Ошол адам өзүнүн акылы менен билишлиги, Аллах бар деп ишенишлиги важип деген да. Мына ошондой болгондон кийин калган адамдар Кудайга шүгүр жетип атат, калгандарга айтып сөз жеткириш керек. Бүгүн мынау сөздүн ээсин мен дин душманы деп айтам да. Эмнеге дебейсизби? Биз бирөөгө барып айтабыз. Ал акмак энесин урган да. Ооба. Ичип алып. Анан ага барып айтабыз. Эй, бул мусулмансыңбы сен? Алхамдулилла мусулманмын дейт. Эй, мынау мусулмандын иши эмес. Сиздин билимиңиз барбы дейт. Ооба. Эмне деп жооп бересиң? Ага бир жанагы алым болуп көрүнгөн бирөө айтып койгон телевизордон. Динди билимдүүлөр таратсын деп. Ооба. Муногу бизге өтө чоң каршылык кылууда. Бүгүн динди паровоз айдаган да таратыш керек. Сөзсүз. Доктор да таратыш керек. Өтүкчү да таратыш керек, бардыгы таратыш керек. Дамналар илимдүүлөр эмне кылат, алар үйрөтүш керек. Алар үйрөтүш керек жашоону. Мына мен мындай деп элестетем бүгүнкү даваттан. Даватчылар экиге бөлүп карайм да. Ошо бизге окшогондор элди чакыруучу. Өй, мына жерде сонун жашоо бар. Мынаяка кел. Эки дүйнө бактылуулугу мынакта. Кел. Чакырып чогултуп беребиз. Анан кантип жашоону сиздер үйрөтөсүздөр, алымдар. Даратып мынтип алабыз. Мына жери сүннөт, мына жери фарз, мына жери мустахаб. Оң кол менен окат жейбиз. Үйгө мынтип киребиз, мынтип чыгабыз деп шариятты илимдүүлөр үйрөтөт. Биз чакыруучуларбыз. Чакырып берүүчү. Баягы мечитте минбарга чыккан кечек ичип жүргөн бала да ушундай да. Анын милдети чакыруучу. Ал моюндагыдан кутулду. Ал чакырды динге. Өзү токтоду жамандыктан жана динге чакырды. Калгандарына да ошону түшүндүрүш кыйын болуп атат. Албетте муну дагы азыркы дават бөлүмүндө иштеп жаткан Билал Дамылабыз өтө сонун кылып айтып берди эле өткөндө. Жалпы мүдүр директорлордун чогулушу болгондо ошондой айтты эле. Азыркы жалпы даватчылар булар как скорый катары. Скорый ооруп жаткан адамды каяктан болсо да алып келип жеткирип берет. Тез жардам. Тез жардам. Аны дарылаган бул илимдүүлөрдүкү. Илимдүүлөрдүн ал операция кылыш керек, башка кол тийбейт. Алчы аны барып көрүп анан алып келгенге кол тийбейт. Ошондон жалпы инсан бул тез жардам алып келип мешке киргизсин, илимдүүлөргө берсин, алар өздөрү дарылайт. Өтө сонун. Өзү ансыз деле эл көпчүлүгү али баласы ичип кеткенде алып келип атат. Албетте. Балам ичип кетти, эмне кылам? Өзү урушат, шөлбүрөп жүрөт деп. Ооба. Урушат деп шөлбүрөп жүрүп, мына сакалыңды кара деп урушат. Анан эсине түшөт, мен баламды жаман ичип атат да, ошо кандай кылсак болот деп. Өзү урушуп атып анан айтат. Ооба. Эл ушундай экен. Дама мен эсиме түштү. 4 нерсени көбөйтөбүз деди. Ошолор эмне? 4 нерсени көбөйтүшлүгүбүз. Зикир ибадатты көбөйтөбүз. Зикир деген Аллах Тааланы эстеп, намаз окуп ибадатты көбөйтөбүз. Андан кийин ушул даватты көбөйтөбүз. Жакшылыкка чакырып жамандыктанчы. Ал келгенден кийин жөнүнө отура бербестен өзүңдүн билгениңди айтып көбөйтөбүз. Кызмат. Кызматты көбөйтөбүз. Бүгүнкү күнү кызмат кылбай калдык да. Эч кимге кызмат кылбай калды. Ошондон негизги пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам көпчүлүгү мындай хадис эмес, элдин оозунда айтып берет. 10 адамды динге алып келген болсо, 9-уну кызмат менен алып келген. Бирөөсүнө дават менен алып келген депчи. Ате мааниси өтө жакшы. Мына ошол кызматты көбөйтөбүз. Дагы 4-үнчүсү Жардамдашып койгула студиядагылар. Даватка чыккандар барбы? 4-үнчүсү эмне? 4 нерсени көбөйтөбүз деди. Түнкү намаздарды көбөйтөбүз? Илим зикир. Жок, аны сүйүп жашайбыз. Аны сүйүп аткарабыз. Илим зикир, даватты, кызматты. Анан Мына көрдүңүзбү? Көптөн бери даватка чыга элек экенбиз. Чыккан менен баягы негизден анык эле чукул сураганда бар нерсе да учуп кетет. Дамла кара. Азыркы дават мурдакыдан 3-4 жылкы мурдакыдан айырмасы барбы, жокпу? Айырмасы бар. Эмнеде? Айырмачылыгы таасиринде. Мурда ар бир адам чыкканда мен оңолуп келейин, үйрөнүп келейин деп баанык талап менен чыгат эле, көп таасир болот эле. 3 күндө келгенде эле бардыгы ыйлап, болду, үйүнө барып туруп аялына сиздеп, катынынан кечирим сурап, үйдөгүлөрдүн бардык кызматын өзү кылат эле. Бүгүнкү күнүгү айырмасы бардыгы чыгып келатат, 3 күн эмес 4 айга чейин чыгып келатат, андай таасир калган жок. Үйрөнүп калдыбы? Себеби билип алдым деген нерсе болуп атат да. Ошондон өткөндө бирөө отуруп тамашалашып атат да, карыган кемпирлер мындай кылып отура берет эмеспи?
бирок ушинтип карган кемпир отурса, жаш баласы сураптыр да, чоң эне ушинткенди да билесизби? Жок, мынткенди дагы билем деп аркага айландырып коет. Азыр баардыгы эле билем болуп калды да, билем болуп калды. Негизги сахабалардын жылдыз болушлугу, пайгамбарыбыз сахабалар достордун жылдызга теңештиги мына ошондой сыфаты бар эле. Эмнени сураса дагы сахабалар Алла жана анын элчиси билүүчүрөөк дейт эле да. Арафа күнү Хаджатул Вада билет, бардыгы эртең Арафа деп даярданган, бардыгы Арафада турат. Пайгамбарыбыз сурады, бүгүн кайсы күн десе, сахабалар бардыгы жооп берет, Алла жана анын элчиси билүүчүрөөк депчи. Бизде сурашлагын оозуңдан чыга эле мындай да туурабыдамыла деп кайра айтып коет да. Оңдоп коет да. Оңдоп коет, кайра айтчы. Демек бүгүнкү даваттын деңгээлин өзгөртүү керекпи? Жок, Таасири бүгүнкү мурдагыдай болбой калса. Жок, дават ошондой эле. Адам баласы өзүнө оңдош керек. Мен билбеймин деген нерсени анык билиш керек. Анан мен баягы даватка чыкканда Балким чындап эле бул жана пластинка ойной берсе, адам кааласа билип калат да, жаттап калат чындыгында. Окуганы бир 2-3 эле китеп даватта, туурабы? Фазаил амал, фазаил намаз, фазаил эмелер, фазаилдер, туурабы? Ооба. Ушул бир мен билгенде бир 7-8 жылдан бери. Балким талим даваттын ичинде талим системасын өзгөртүү керектир. Балким жаңы китептерге өтүш керектир дейм да. Балким чындап эле адам булар биле тургандай жаттап калгандыр. Жок, пайгамбарыбыз мисалы фазаил амалды алып эле карасаңыз, башында биринчи хадис келет Усман разияллаху анхудан, силердин эң жакшыңар Куранды үйрөнгөн жана үйрөткөн. Ошол 2000-жылдан бери 4 айга кайра калтырбастан чыгып келе жатканды карасаңыз дагы, азыр Куранды туура эмес. Ал эмнени үйрөнүп калды? Өткөндө таасирленип Демек хадистерге амал кылынбады, ал жөн эле китепти жаттады. Китепти жаттады, окуп эле койду. Андан айтса жөнүн айтып атат, Куран окуганга аракет кылган жок. Биздин имам Аззам мазхабында сыймыктанабыз го. Ошол өмүрүндө 70 000 жолу Куранды хатым кылып бүткөн, башынан аягына. Өткөн бир жылда айтсам, илимдүү бала экен, жакшы бала экен. Айтты, дамла кечиресиз, туура эмес айттыңыз, 43 000 эле дейт. Макул, мен талашпадым, 43 000 экен. Бирок сен өмүрүңдө канча миң жолу хатым кылдың? Куранды башынан аягы бүтүрдүң. Жок нерсе да. Анан дагы бир нерсени айтам дедим эле. Так, азыр эмне болуп калды? Бардыгы эле. Пайгамбарыбыз айтып атат, сен эң жакшыңа Куранды үйрөнгөн жана үйрөткөн. Өткөндө Бишкектен орус улутундагы бала мусулман болуптур. Мусулман болгондога 6 ай болуптур. 6 айдын ичинде Курандан 60 барак жаттаптыр. Куран 300 барак, 60 пара. 60 барак, 6 пара деген сөз. 10 барактан. Ошол эми мусулманга келип айтып атат. Мен ислам динине киргенден бери жашоом өзгөрдү. Ушунчалык рахат алып атам. Бирок 6 айда араң 60 барак эле жаттадым. Муну мен качан бүтөм? Мен буягым күнөкөрдө чирип калганда, сен ата бабаңдан бери мусулмансың. Сага Куран башынан аяк жатка болсо керек, дегенке мусулман азыр келем деп ордудан турган менен кетип калыптыр да болчу. Жооп бере албайт. Жооп бере алган жок. Жооп бергенге дагы 60 барак жаттадым десе, бул 6 барак дагы жаттай элек. Азыр Фатиханы эптеп окуй албайбыз. Вот, азыр Фатиха айтканыңыздай 7 аят болсо, аны окусаң 70 жерден катасы бар да. Ана мен тилим келбей эткен, тилим катып калыптыр. Мен ошол жерден көп жерде айтам, тил катыбайт. Эгер чынында эле тил катса, бирөөдү сөккөндөн катыш керек эле да. Бирок дамла сиз туура айттыңыз. Демек мен түшүнүп атам, бу хадистерди жаттап алдык. Китепти жатка билдик, бирок ичиндеги өзөкө маани берген жокпуз. Аны турмушка киргизген жокпуз, туурабы? Эч качан. Демек ал бул турмушка киргенден кийин билдим деп айтышыбыз керек экенде. Оппа. Ошончон Умар разияллаху анху айткан, мен эгерде кааласам, бир күндө эле Куранды жаттап коет элем. Бакарада канча жүргөн да? 12 жыл жаттаптыр. 12 жыл. Вот. Ал амал кылайын деп жүргөн да. 12 жыл жаттап бүткөндө төбө союп той бериптир. Биз бир канча көзүрмөмдөн кийин кайра жолугушабыз. Студияда Бактияр Дамла. Аягына чейин биз менен болуңуздар. Assalamu alaikum. Biz tüz efirdeyiz. Ayan televizyoniyesi. Daha bir sıra Dolbor'un ayantı. Bugün bizde stüdyoda İmam Saraksi medresesinin müdürü Ağırgödögü Bahtiyar Damla Şarap. Bugün biz tablik cemaatı jönünde söyleşip oturabız. Азырда мечиттерде даватка үгүттөө ташкил мурдагыдай эле жүрөбү? Жүрөт, ооба, мурдагыдай. Эрдеги илгери менен эсимде. Ошо бекинип отуруш керек да, качан ташкил кылып. Качан бизде, "Ой, дамла туруңуз. Ажеке, 3 күнгө ниет кылам, ниет кылдым" деп качан бирөө келип түртүп берет. Же жок дей албайсың.
ушинтип бекинип отурчу элек. Азыр кандай? Азыр Кудайга шүгүр анчалык бекингендер жок. Себеби көпчүлүгү чыгып келди, билип калды. Азыр бирок дагы да таң калыштуу нерсе, чыккандарын карасаң көпчүлүгү жаңылар да. Биринчи жолу, экинчи жолу. Мурундан чыгып келгендер каяка кетип баратат? Түшүнбөйм. Россияга балким башка жака жеткирип аткандыр. Башка жака ушантип жакшы ниет кылабыз. Азыркы мына ушул тартип кандай даватка чыгуунун тартиби азыр? Муфтияттан бир уруксат алып дегендерди уктуп элем. Албетте муфтияттан уруксат Ушул алат. тартибин айтып өтсөң. Тартиби даватка чыга турган адам бланка толтурат. Ким бул өзү? Каяктан келди? Анан үй бүлөсү жооп бердиби? Эгер 3 күнгө чыга турган болсо оңой эле. Себеби баары эле кайтып келет да. Ошол эле учурда өзүнүн акчасы менен. Башка бирөөдөн эмес. Өзүнүн акчаң, өзүнүн чөнтөгүндө көрсөтөт акчасын, андан кийин чыгат. Эгерде 40 күнгө кетип бараткан болсо, көбүрөөк убакыт болгондуктан ал бланка, маалымат өзү ким болуп иштейт? Үй бүлөсүдөн уруксат, ата-энесиден, аялыдан уруксат. Ошондой эле ошол аялдын участковойдон уруксат, имамыдан уруксат. Бардыгын алып туруп, анан муфтиятка алып уруксат алат. Түшүнбөдүм. Ата-энеси уруксат берсин, аялы уруксат берсин, имамы уруксат берсин, участковый уруксат бербей койсочу, чыкпай калдыбы? Уруксат ал негизинен Кудайга шүгүр, бардыгы динде болгондон участковыйдагы ата-энесин бардыгын карап туруп, ал дагы макул. Жок, мисалы да, мисалы үчүн бирөөсү мейли атасы жөнөтпөй койду. Бүттү, чыкпайбы? Жок, чыкпайт. Ошол атасыга кызмат кылып, кайра дуа кылып туруп, ошону Аялы жөнөтпөй койсочу. Алды дагы. Аялына да кызмат кылды. Аял дагы кызмат кылат. Бул сахабаларыбыздын үйүнө кирбей тарап кеткен деген сөз эмне болду? Ал ошол учурда болгон да. Азыр биздики ага эч кандай туура келбейт. Биздики ага эч кандай туура келбейт азырчы. Эмнеге? Себеби бизде бардыгы иман. Иман бар, бардыгыча. Кафир деп айта албайсың. 95, балким 97% мусулман. Эмнеге аны жөнөтпөй жатат? Себеби бул үйгө кызмат кылбагандыктан балким жумуштан качып кетип баратат. Мен өзүмдүн жашоомдо көрдүм. Бир адам, өзүм тууганыбыз, ушул Арча бешикте турат. Ичип эле жүрө берди. Ичип эле анан аялы бечара кайра алып келип, дем салдырып, кайтарма кылдырып, ал жак бул жак өзүнө келди. Машалла, келип сүйүнүп, эми даватка чыгаралы деп даватка чыгарсак, жанагы инкар жамаатка кошулуп кетип атпайбы? Ол иштебеген адам баары иштебейт экен да. Ошондуктан ого кайра айтабыз, үйүңө кызмат кыл. Бардыгы ыраазы болсун, сен келгенден кийин ошолорго мээнет кылып туруп, дин бардыгына кошо таркаш керек. Бүгүнкү күнү өзүңдүн аялыңды динге көндүрө албасаң, чыгып туруп сырттагы элди кантип көндүрөсүң? Дама мен артта калдым окшойт. Мага кеш жетеби билбейм. Мен үйдөгүлөр ачка калса да мейли деп чыгып кеткени калдым да. Мен үйдө аларга бир 2 килограмм ет, 4 килограмм картошка алып келгенден көрө, четке чыгып дават кылып, Аллахтын жолунда кызмат кылып, алардын ажалы жетпесе өлбөйт. Аллах берген рызкы менен бир нерсе кылып жашап турат. Мен адамдарга динди жеткирбесем жооп берип калабыз. Кой, мен диңкилдеген бойдон барайын, силер ачкадан өлбөйсүңөр. Атаң бар, энең бар, кошунаң бар, тияктадагы бирөө бар, ошондон бир күндө бирден нан алып туруп 40 күн өлбөйсүң. Мен барып элиме дин жеткирип коеюн деп чыгып кеткенге эми келип атабыз да, мисалы үчүн. Мен эми акылым жетип атат ошого. Анан эми силер айтып атасыңар, жок, аялың уруксат бербесе чыкпа. Жок, албетте, үйдөгүлөргө баардыгын нерсени алып келиң. Туура, бардыгы бажа болушу кыйын нерсе. Бирок үйдөгүлөргө ошол сиз келгенге чейин жанагы үйдөгүлөр чыкпа дейт. Чыкпа, бизди ким багат дейт. Албетте, сиз бакпайсыз аны, бирок негизден бул мен айтайын, силерди мен бакпайм, Аллах багат. Кой, мен чыгып келейин деп чыгып кете берсем болбойбу? Жок, болбойт. Себеби сиз алып аткан учурда аялыңыздычы, Алла багат, мен жөн эле алып атам, төшөк эле болсо болду деген жоксуз да. Туурабы? Ошондуктан биз 40 эле күнгө чыгып кетип калсам болбойбу, уруксат сурабай. Бүгүнкү күнү талап ага жооп бербейт. Эмнеге? Себеби Кудайга шүгүр, бардык жерде бар, анчалык деңгээлде зарылчылык жок. Керек болсо, азыр пайгамбардын заманасында дедиңиз, пайгамбардын заманасында бирөө экөө ата-энесин ыйлатып келгенде, пайгамбар кайра үйүнө кайтарган. Сен энеңди, ата-энеңди кандай ыйлаткан болсоң, барып ошондой күлдүргүн деген да. Ошол дооруда ушунчалык зарыл болгон учурда. Бүгүнкү күнү Кудайга шүгүр анчалык деңгээлде зарыл эмес. Эми Кудай көрсөтпөсүн. Эртеге кайсыдыр бир каналда ошо дават кылмыш болуп жүргөн мусулмандардын аялына ошондой катуу ушундай атака коюлса, күйөөлөрүңөрдү кое бербегиле даватка деп. Ушундай, азыр кыйын эмес. Телевидение аябай көбөйдү, гезит аябай көбөйдү. Барак таратуу иш эчтеке деле эмес. Интернет толтура. Ооба. Мен сага жооп бербейм деп күйөөң үйдө калат дейт. Аялдарыбыз эч кимиз күйөөсүн жооп бербей койсо эмне кылабыз? Андай болушу мүмкүн эмес, акылга дагы сиңбейт. Себеби Советтер Союзунда 17 миллион адам кырылган. Кыргызстанда 40 миңге жакын болду кырылды. Муну да бир кимдир бирөө мүмкүн эмес деп эсептеген. Себеби Кудайга шүгүр, негизден мойнуңузга алыш керек, эркекти эркек кылган аял киши. Динге эң чоң салымын кошкон аял киши. Ошондон бүгүнкү күнү биз аял затынан ачык айтканда эфирде кандай болуп калат, ананчы көөнү көтөргөндү билбей калдык да. Көөнү көтөргөндү билбей калдык.
Биз өзүбүз эле айтабыз, аял заты кулак менен сүйөт депчи. Бирок ошого жакшы сөз. Азыр карасаң бардыгы эле кризис. Каяктагы кризис? Минген машинаңды кара, жеген тамагыңды кара, дасторкон үстөгөнү кара. Каяктагы кризис? Бүгүнкү күнү жакшы сөздүн кризиси болуп калды. Аял затыга жакшы мамиле кылып эле жакшы айтып, дагы мындан дагы жакшыраак нерсени үйрөнүп келейин деп айта турган болсо, баардык аял беш колдоп эле жөнөтөт да. Иш кылып подход кылып чыгыш керек. Подход кылып чыгыш керек. Албетте. Рахмат, бизде бир коңгуроо. Алло. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Алло, ассаламу алейкум. Алейкум салам. Ошо дават жөнүндө эметейин да, даваттын шарттары бар го, мисалы 3 күн, 15 күн, 40 күн, 4 ай депчи. Анан ошондо даватка чыгаарда шарты менен чыгат да, мисалы үй жайында оокат ашы барбы, жетиштүүбү депчи. Мисалы мен билишимче, мен маалыматыма караганда, мен туугандарым деле бар да, тааныш билиштерчи. Өздөрү акчага муктаж болуп туруп, бирөөдөн карыз алып 4 айга кетип калат да. 4 ай аялы ачка ар кимден ун сурап, башка сурап, ушинтип жашагандар мен өз көзүм менен көргөм да. Анан ошончо даваттын тартиби менен тиги ошо үйүндө каражаты барбы даватка чыкканга, ошого көз салуу деген болобу? Анткени ушу үйүндө аялын бала чакасын ачка калтырып дават көп жүргөн бул туура эмес го дейм да. Мен түшүндүм. Алла разы болсун. Мен түшүндүм. Айтып атпайм, балким мен артта калдым окшойт ушул жашоодон. Мен артта калсам керек. Жана кийин мага кеч жеткенде эле бул да мага кеч жетти окшойт да. Мен силердин артыңардан кууп жеткенче силер аябай алдыга кетип калып атат экенсиңер. Мен айтайын дедим эле. Мен үй бүлөмдү да бакпай даватка чыгып кеткеним үй бүлөм үчүн ушул жакшылык деп айтат элем да. Хасан Басри деген алым айтып атат. Биздин жаныбыз бейишке умтулат, аялдарыбыз, балдарыбыз тозокко тартат. Мен ушул сөздү эми түшүнүп атам. Өмүр бою үй бүлөңө кызмат кылып келдиң да. Өмүр бою диван алдың, аны алдың, муну алдың, тигини алдың, муну алдың, тиги апарыш керек, буга апарыш керек. Апкел. Тойдубу? Тойгон жок. И тойбойт. Эми 40 күн Аллахтын жолуна өлбөйсүң чыгып кетейин десе, анда да уруксат алышың керек. Ага да чыгам десең, апкел дейт. Анан чыгасың. Апкел жок, мындай кылып апкел, болсом чыкпайт. Бул кандай дават энди? Акыйкатта жанагы эле башынан баланы жашынан аялы башынан дейт го. Башынан келгенде эле негизден биз өзү үйлөнүп аткан учурда үйлөнүүнүн тартибин билбестен үйлөнүп атабыз да. Үйлөнүүгө даяр болбостон эле үйлөнүп атабыз. Ошондон канчасы үйлөнөйүн десе, ата энеси өзү эле коркуп жашап атат. Турмуш татаал, турмуш оор, турмуш кыйын. Мен айтат элем, жок, турмуш торт, турмуш малина, турмуш деген таң аттуу кештин киришин күтө турган нерсе. Мына ошондон үйлөнүүнүн алдын үйлөнүүнүн маселесин билип ала турган болсо, мынчалык деңгээлде проблема болбойт эле. Мынчалык деңгээлде үйдө ызы чуу болбойт эле. Жана башында эле айтып аттым. Бүгүнкү күндө жана сиз айткандай үйдө бир чыны жетишпесе, дагы эле алып кел, эркек эмессиң, анандай депчи. Дин жетишпесе, эч кандай ой жок болот. Диниң менен ишим жок, алып кел. Вот, ишим жок болот. Ошондуктан урматтуу туган, негизден элге да ошо пикирди сиңирип бериптир да. Үйүндө жей турган наны жок, ал шөмтүрөп кетти даватка. Ал даватка кетпей койгон үчүн эркектерибиз эрге тийип атат да. 35 000 кыргыз бүгүн эрге тийип атат, эркектер. Эмнеге? Ал катынын багамда үйлө отуруп алгандыгы үчүн. Туурабы? Аялыңан уруксат алып кел, сен даватка чыкпайсың деп молдо ушундай кылып аткандыгы үчүн. 35 000 кыргыз, анын балким ата энесинде да молдолор болгондур. Мүмкүн, ооба. Эркектер эрге тийип атат. Эмнеге? Мен катынын багамда үйлө отуруп алганым үчүн. Канча кыздарыбыз үй бүлө кура албай жүрөт. Эмнеге? Телевизордон аяк бияктан жалтырак менен ар нерсени алып жүрөт. Биз топудай элбиз да. Оңдойбуз десек 50 бала оңдоп койт Кыргызстанды. Албетте, ооба. 50 бала оңдоп кой турган динибиз бар. Эмне болду десе, кайра эле ушу турмушка тыгып атабыз. Же мен кеч жеттим окшойт да. Эми мен үйгө барып кечирим сурайт окшойм, кой туруп мен эми сага кызмат кылып анан уруксат берсең чыгайын дейм жагандай. Жок, албетте, бул нерсе оңой эле нерсе экен да. Себеби биз баягы амалга ашырбаган себептен эле анан канчалаган жерде мен бүгүнкү күнү аял күйөөсүнүн укугуну, эркек аялынын укугуну билбей калды, бербей да калды. Өткөндө ушул туурасында айтсам, бирөөсү айтат, аны сен аялыңдын мойнуңа минип алат го депчи. Аны мингизип эмне кыласың? Эки буту бар, жөнүнө басып жүрө берсин. Сен негизги пайгамбарыбыз бекеттен айткан жок. Силер аялыңарга жакшы насаат айтып тургула. Жөн койсоң кыйшык бойдон кылат. Түз дейм десең сындырып аласың. Анткени ал кабыргадан жаралган деди да. Эми кыйшык бойдон турган нерсе ал жөн турбайт экен, сайгылап турат. Жана айткандай элечи. Үйдө бар, дагы эле сурайт да, кошуна холодильник алып тур. Эмне болду? Бар го сеники. Ал деген сөз жаңылаш керек да. Ошондуктан аны албасаң чыкпайсың да. Аны албасаң чыкпайсың.
Ошондон жакшы насааттарды айтып туруп, манандай кыласың, мындай кыласың деп туруп көнүнө көтөрө турган болсо, керек болсо өзү дагы даяр да. Мен качан чыгам? Менин убактым келдиби? Мен дагы чыгышым керек. Албетте, ислам дининин эң биринчи муфти болгон аял киши. Айша энебиз, ислам дининде эң биринчи шахид болгон аял киши Сумайя энебиз, ислам дининде эң биринчи Аллахтын өзүнүн саламын алган аял киши Хадича энебиз. Аялдар даражасын Алла көтөргөн, биз эмес. Ошолорду жеткирип, анык билдирсең, алар бардыгы даяр болот. Аллах разы болсын. Биздеги даваттын келечеги жөнүндө оюңуз кандай? Бир суроо келиптир. Даватка чыгуу бул дин жеткирүүбү же таратуубу дейт. Кечиресиз, ушу жооп берип коелу. Экөө бир эле да. Таратуу деле баягы жеткирүү да экөө бир эле сөз, синоним эле да. Экөө бир эле сөз. Келечеги жөнүндө. Келечеги Кудайга шүгүр, бул азыр шүгүрчүлүк кылышыбыз керек. Президентибиз өзү дагы уруксат берди. Аны кыла бергиле деди. Толук шүгүрчүлүк кылышыбыз керек. Президентибиз өзү 7-ci микрорайонго үй бүлөсү менен бирге туруп мечит салып атат. Келечеги албетте мунун алдында. Эми ошону туура жеткирип, таратуу менен баш ийип кыла турган болсок, бул толук Кыргызстан бүткүл дүйнө жүзүнө ислам динин жеткирген. Бизди курчаган мамлекеттердин бардыгында таблик жамаатына тыюу салынды. Ооба. Туурабы? Туура. Россия эбак салган. Өзбекстан, Тажикстан, Түркмөнстан, Казакстан бардыгында салынды. Кыргызстанда эле калды. Бизде да салынышы мүмкүнбү тыюу? Мүмкүн десек дагы болот. Ооба. Качан себеби биз баягы тартиптен чыгып туруп, баш ийбей койгон учурда жок, булар тартипке караган деле жок. Россияда тартип бузулган деле жок. Казакстанда деле негизде мен айтам, негизи өзү бул таблих деген өзү жамаат жок. Таблих деген жамаат жок өзүчү. Анан кийин давачы деп коюп алышты. Давачы бардыгы эле давачы да. ушул тартипке дейли, ушул тартипке тыюу салынды да. Мен кандайдыр бир укук тебелөө же бузуу же бир коомдук бейтартип иштер болгон жок. Бул мамлекеттердин биринде да андай болгон жок. Бирок тыюу салып койду. Тыюу салып койду, тыюу салган менен тыйылган жок да. Себеби бул ичиде дагы эле жүрүп атат. Тыюу салган жок, жүрүп атат. Туура тыюу салды, тыйылып калган жок дегеним. Эгер бизде дагы ошондой болот болсо, бул баары бир ичиден кете турган нерсе. Анда аны бирөө жарым көзөмөлдөй алабы? Анда көзөмөл жок болуп калат. Бүгүнкү күнү ачык койгон учурда көзөмөл бар. Канча 3 күндүк чыкты, канча 4 айдык чыкты, канча 40 күндүк. Ошондон көзөмөл болгондон ачык коюш керек бул нерсени. Эгерде муну ачык койбосоң, булардын эки тартип бар да. Маданий тартип, анан Мекке тартип дегенчи. Мекке тартип булар үйдө деле конокко чакырдым, той кылып атам деп туруп чакырып деле берип кое берет. Ал учурда тартипке салыштык өтө кыйын болуп калат. Ошондон дин акыйкат болгондон ачык мечитте туруп эле акыйкатты айтып атат. Биз илимдүүлөр Кудайга шүгүр, жалпы эл шүгүрчүлүк кылышыбыз керек, ачык болуп аткан нерсени угушубуз керек. Дин акыйкат, акыйкат ийилет, эч качан сынбайт. Акыйкат сүзүлөт, эч качан үзүлбөйт. Ошондон толук мээнетти кыла беришибиз керек. Алхамдулилlah шүгүрчүлүк кылыш керек. Ушундай президентибиз эмне кылды? Ачык уруксат берип койду. Саатты да бир жолу көрсөтүп койчумун, жарыкка чагылдырбай. Рахмат. Дамла, муногу үй бүлөлүк даватка чыгуу маселеси боюнча аялдар менен чыгып атат. Ушул маселени да түшүндүрүп өтсөңүз. Албетте шүгүрчүлүк кылышыбыз керек. Бүгүнкү күнү аялы менен дагы даватка чыгышлык. Аял менен чыкканда 3 күнгө чыгат. Андан кийин 3 жолу чыккандан кийин аял менен кайрадан 15 күнгө чыгат. Андан да бир жылга бир жолу эле. Кийин анан 40 күнгө чыгат. Мына ошол бардыгын айтат элем элибизге, аялдары менен, кыздары менен, күйөөлөрү менен чыксын. Качан чыккан учурда гана аял киши өзүнүн чыныгы, диндеги ордуну, өзүнүн канчалык деңгээлде кадыр баркыны ошондо түшүнүп атат да. Ага чейин түшүнбөй жатат. Үйгө динди аял алып кирет дейт. Ооба. Азыр мен байкашымча бул даватка чыкпагандан тышкары учурда да аялдардын өзүнчө таалими өтүп турат экен да. Буну кимдир бирөө көзөмөлдөйбү? Бул программалар каяктан түзүлөт? Булар эркектерден түзүлөт, мечитте эркектер түзөт. Мисалы көп жерде базар күнү болот, саат 12-ден 2-ден болупчу. Аны эркектер түзөт. Кимдин аялы окуп берет. Кимдин аялы баян кылып берет. Кимдин аялы өзүнүн негизин мурдан чыккан. Кимдин аялы келген коноктор күтүп алат. Эркектер аны түзүп туруп, эркектерге берет. Анан алар барып туруп аялдарга айтып, аялдарын алып келет. Эркектер тарабынан көзөмөлдөлөт. Бизде бир коңгуроо бар экен. Алло. Алло, салам алейкум. Алейкум салам. Мен суроом бар эле, мастурат жамаат боюнча. Ушул баягы аялдардын чыгуунун мастуратка зарылдыгы жана шарттары боюнча жооп берсеңиз. Рахмат.
Рахмат, жакшы суроо берди. Бүгүнкү күнү өтө зарыл нерсе. Себеби мен айтып келем, эркекти эркек кылган аял киши. Аял жакшы, эр жакшы, вазир жакшы, хан жакшы. Аял чыга турган болсо, андан кийин эркекти алып кете турган ошол нерсе. Көп жерде айтам, эркек бул дөңдө турган эле трактор. Түртүп жүргөсөң жүрөт, болбосо түрө берет. Ошондо жүрүп кетсе жакшы, пат-пат өсүп калганса өлдүң да. Ошондон эркекти эркек кылган аял киши аял затынын чыгып, өзү көзү менен көрүп, биздин даража манандай экен го деп күйөөсүнөн талап кылышлыгы керек. Анан албетте мунун шарттары аял заты негизден өзүнүн күйөөсү менен чыгыш керек. Эгер жаш кыз турмушка чыга элек болот болсо, ата энеси менен чыгыш керек. Агасы бир тууган махрам деп коет. Ошол менен чыгыш керек. Сөзсүз шарттары мына ошол. Дагы мени кызыктырган суроо. Мына биздин көчөбүздөн никап кийген кыздар көп өтчү болду. Ооба. Ушул эмне болгон кубулуш? Бул деген негизден албетте Аллахтын өкүмү, фарыз, аял заты бүткүл денесин жаап жүрсүн деген. Неге? Аял заты королева. Аял заты бул ханыша, аял заты бул падыша. Алла аял затынын даражасын көтөрүп өкүм берди, бүткүл денесин жаап жүрсүн. Качан? Көчөгө чыкканда, базарга барганда. Ушул никап чоочун эркектерге милдетке киреби аялдарга? Албетте милдетке кирет. Мен билгенден бет менен кол авратка кирбейт. Туура, бул хитептерде бардыгында жазылган, ал намазда гана. Аврат деген сөз уяттуу. Намазда ачылып калса, намаз бузулат да. Ошондон бети, колу, алака, буту намазда ачык болсо, намаз бузулбайт деген сөз. Имам Азамда ушу аврат болбогон жерге кол тийсе да болот дейт. Ооба, дара сынбайт. Демек намазда кантип эркек менен аялдын колун тийиш мүмкүн? Демек бул намаздан башка абалга айтылса керек го. Жок, негизден бул имам бизде сынбайт деген сөз да, өзүңдүн аялың. Жок, мисалы үчүн ошо кол тийсе сынбайт. Эркек менен аялдын аялы болсо да. Дарат намазда айткан эмес. Ооба, дарат сынбайт деди. Бирок даратта эмен намазда турганда баары бир кол тийбейт. Бири-бирине кол тийиши мүмкүн эмес. Демек бул башка шартка айтылган чечимби дейм да? Жок, бул өзүнүн аялы менен. Өзүңүздүн аялыңызды көчөдө жүргөндө кармап жүрөсүз. Даратыңыз сынбайт. Имам Шафиде өзүңдүн аялын кармап жүрсөң дарат сынбайт. Демек, кармап жүрүшкө мүмкүн болсо, ушуга эле бет да кирип атса. Бет да ачык жүрсө болот экен да. Жок, ал намазда. Себеби бет ачык жүрсө деген сөз башка эркек бар да көчөдөчү. Башка эркек карабасын. Башка эркекти Куранда көзүңү түшүрүп жүр деди. Ооба. Башка эркекти көзүн түшүрүп жүр деди. Бүгүнкү күнү көзүн түшүрбөй жатат. Ошондон аалымдарыбыз айткан, аял затына эң негизги бет жамбашыны жапканга караганда бетини жапсын деген. Эмнеге? Себеби чоочун эркек аял затынын жамбашыга карап кызыкпайт, бетиге карап кызыгат. Мен ушуну айтайын деп аттым эле. Бетин жапкан сайын көргүсү келгендер бар да. Тетирисинче кызыктырып атпайбы? Кызыктырганын көрүнгөн жок да. Ал кандай экен билинген жок. Ага эми ал эмне кыла албайт, өзүнүн сүрү бар, тийиш албайт, ышкыра албайт. Караңыздар, биздин эл шөмтүрөп кийинип алды деп кийимге каршы чыкты эле, костюм кийип калдык да. Буга деле каршы чыгып атпайбы? Буга деле каршы чыгып атат, ошондон кайра неме кылып атабыз, айтып атабыз, кап-кара эмес. Ак болсун, кызыл болсун, түсүн өзгөрт. Биздин элибиз каралып көгөн эмес деп атат. Албетте биз негизги салтты кармайбыз. Качан шариатка каршы келбесе. Шариатка каршы келдиби, анда салтты кармабайбыз. Мен үчүн көп мусулман өлкөлөрүн көрүүгө Алла насип этти да, бардык эле жерде никап менен эмес. Ооба. Эмнеге? Себеби бүгүн фасад заман. Фасад адам баласы динди толугу менен кармагысы келбейт. Ошондон пайгамбар акыр заманда динди кармап жүрүшлүк бул колго чокту кармагандай. Ысык келет. Балким никапка эртедир азыр. Анын эрте кечи жок. Кимдике жеткен болсо, коом түшүнүш керек, коом сыйлаш керек. Мисалы үчүн мен Мисирде жүргөндө көрдүм да. 3 кыз кетип атат. Бири мини юбкачан, бири христианка, үчөө тең араб. Моюнда мындай крест бар, бири хиджабчан, үчөө мектептен тамашалап чыгып кетип атат бири менен бири. Кадимгидей эле ортактардай. Коом деле эч кандай бир алайып көлөйүп караган жок. Балким коомдук маданият ушуга жетиш керектир. Ал дагы бир тарабдан туура болуш керек. Ошого бүгүнкү күнү мээнет болуп аткан үчүн, аракет болуп аткан үчүн, кайра ошого дават болуп аткан үчүн. Ошондон дагы зарыл нерсе. Алло. Алло. Ассаламу алейкум. Меники эмес. Рахмат, урматтуу телегөрүүчү. Мындай телефонду түшүнгөндө байланыштырсаңыздар, бизде акыркы мүнөттөрдө мына. Сиз даватчысыз. Мен сизге мүмкүнчүлүк берейин, эркин микрофон берейин. Алиги өлөрүңө 3 мүнөт калса эмнени айтат элең дегендей. Сиздин 3 мүнөтүңүз.
Менин düşünüyordum bugün günü şükürçülük kılış gerek. Elhamdülillah prezident özü ruhsat berdi. Ушунчалык болот. Кененчилик бүгүнкү күнү алхамдулилла кризис заман эмес. Бүгүнкү күнү токчулук, молчулук, ата бабабыз жебеген, ата бабабыз ичпеген кийимдерди кийип жашабаган үйлөрдө жашап, минбеген унааларды минип атабыз. Бүгүнкү күнү эң негизгиси дагы адам баласы жакшы жашоону каалайт. Алла Куранда айткан, кимде ким иман келтирип туруп жакшы иштер кыла турган болсо, мен ага сөзсүз эң сонун жашоо берем деген. Ошондуктан ар бир адам чыксын, Алланын жолуна чыгып көрмөйүнчө каршы чыга берет бул нерсегечи. Толук менен ошондон чыксын, тартиптерин көрсүн, эртерээк аракет кылсын. Эртең күнү кеч болуп калат. Бүгүнкү күнү мүмкүнчүлүк бар, Кудайга шүгүр. Колубуздан, тилибизден бардык нерсе келип турат. Эртең күнү кеч болуп калат. Себеби адам баласы төрөлгөндө оң кулагына азан, сол кулагына комат айтылат, бирок намаз окулбайт да. Эмнеге? Ар бир мешитте азан комат айткандан сөз намаз окуйбуз. Инсан төрөлдү мусулман, оң кулагына азан, сол кулагына комат айтып, унчукпай эле кетип калдык. Качан намаз окуйбуз? Эртең өлгөндө жаназа намазы окуйт экенбиз да. Демек биздин жашоо азан менен намаздын ортосундагы эле өтө кыска жашоо. Өтө кыска жашоо. Кайсы жаназаны көрдүңүз? Азан айтып окулганын. Кайсы жаназаны көрдүңүз? Комат айтып окулган. Мейли алым болсун, муфти болсун, өлдү унчукпай туруп окуй бересиң. Азан айт? Жок. Жок дегенде комат айт? Жок. Эмнеге? Айтылган. Качан төрөлгөндө? 70 жыл болбодубу? Ал Аллахтын сенин алдыңда 70 жыл. Алланын алдында бир 7 мүнөтчөлүк болгон жок да. Жашообуз ушунчалык кыска жашоо. Ошондуктан ибадат кылып туруп, динге дагы салым кошуп калсын. Бүгүнкү күнү жана сиз айткан шофёр шофёрлугун кылсын, уста усталыгын кылсын, койчулук койчулугун кылсын, содагер содасын кылсын. Ошону дин менен кошо кылсын. Калат эткенде эле бар жогун тыгып атып, мен убактым жок, мен иштеп жатам, мен бош эмесмин эмес. Бардыгы менен кошо кылсын, мына ошондо жашоосу берек болот. Себеби бул адам баласы жүрүп турган эле машина сыяктуу. Бүгүнкү күнү бир машинаны минип туруп Бишкекти бүтүндөй айланып чыксаңыз 5 литр жетти. Дал ошол эле маркадагы, ошондой эле машинаны минип айланып чыксаңыз 500 литр дагы жетпей калды. Эмне болду десең, ичи бузук, майы жолдо дагы агып калды. Бүгүнкү күнү бир адамдын жашоосунда бир айга 500 сом жакшы жетип атат. Бир адамга дагы эле 5 миллиард дагы жетпей атат. Дагы эле мага алып калсам, иштеп калсам. Жок, урматтуу туган, бул жашоо эгерде чынында эле жыргал жашоо болсо, төрөлгөн инсан төрөлгөндө ыйлабастан төрөлөт эле. Күлүп келет эле да, мен келдим жыргал жашоого деп. Эгерде бул жашоо ушунчалык эле бул дүйнө таза болсо, өлгөн адам көмүлгөндө жуулбастан көмүлөт эле да. Мына ошондуктан бул жашоо жыргал эмес, жаш наристе ыйлап келип атат. Өлгөндөн кийин ал жаназа окуп туруп, анан жуулуп туруп, майрам сууга алынып туруп, андан кийин көмүлүп атат. Ошондуктан эсиңден барында этегиңди жап демекчи, эртерээк аракет кылып, ойгонуп, ар бир адам жүрөктөн чечим чыгарсын, болду. Асман жерге түшсүн, жер асманга чыгып кетсин. Мени кызыктырбайт. Дин менен жашайм десе, дин менен жашоо өтө жеңил, дин менен жашоо өтө рахат, дин менен жашоо ушунчалык жыргал. Туура үйрөнүп калган жаман адат бар, андан чыгыш бир аз эле кыйын, ошого мээнет керек. Рахмат. Алла сизге разы болсун. Мен өзү чындап сизди көптөн бери эфирге чыгарууну арзу кылып жүрдүм эле. Аллага шүгүрлөр болсун. Бүгүн сиз келдиңиз, мен дагы көп чыгарганга аракет кылдым. Эгер мүмкүнчүлүгүңүз болсо, келип биздин каналдан сабактарды өтсөңүз да болот. Урматтуу телекөрүүчүлөр, мен чолок акылым жеткен бир нерсе болду. Мындан 10 жыл мурда тоба кылдым, мен бизде эле айдан түшкөн жокпуз. 10 жыл мурда түштөн кийин Бишкекте мастын үстүнөн аттап басчубуз да. Бүгүн Кудайга шүгүр 6 ай 7 айда бир мас көрсөк көрөбүз, көрбөсөк жок. Бул эмнеден десе, ушул дин мээнетинде жүргөн балдардын иши менен, ошолордун себеби менен болду. Канча ыдырап бараткан үй бүлөлөр сакталды. Канча ичип кетип аткан адамдар жолго түштү. Канча адамдар ата энесине кайрылды. Канча балдар күйүмдүү балдарга айланды. Мунун баардыгы калькуляторго түшө бербейт. Бул Аллахтын берекеси, даават менен келди. Ар бир эл өзүнүн дааватына жоопкер. Демек биз бул дааваттын кадырына жетишибиз керек. Муну биз жашоо принцибибиз катары сакташыбыз керек. Биздин жашоо эрежебиз. Биз кыргыздар эреже менен жашаган элбиз. Эрежеси жок, дабдырап калган эл эмеспиз. Биздин бүгүнкү жашообуз бул ислам дини менен болуш керек. Ар бир нерсенин эрежеси. Кантип жеткиребиз? Бул даават. Катасы бар. Тамтаң эми бастык. Жыгылабыз, кайра турабыз. Анан бойго жеткенде көрөбүз. Салам алейкум. Эмки жумага чейин. Yeah.